Памирден Бадахшан областынын центри Файзабад шаарына келип жашап аткан боордош памирлик туугандарга кыргыз өкмөт тарабынан атайын гуманитардык жардам көргөзүлдү. Бул жардамда атайын делегация мүчөлөрү барып, гуманитардык жардамды памир кыргыздарына берип келдик. Кудай буйруса, бул жардам менен 6 ай, 7 айга чейин жашашат. Бул жардамда ун бар, май, күрүч, сахар, туз, макарон, ошол продуктылар бар. Памирлик боордоштор кыргыз өкмөтүнө, кыргыз элине, кыргыз президентине терең ыраазычылык билдиришти. Кудай буйруса, иншалла, мындан ары дагы колдоо көргөзүп туралы.